Сегизинчи, соңку жупту алдыңыздарга чакырабыз. Тосуп алыңыздар, казактын акыны Нурмат Мансуров. Нурмат Мансуров. Кыргыздын чагылган акыны Болот Назаров. Болот Назаров. Бокус эмес, айтыш. Айтылсын бір Аллаға бар мақтауым, сөзімді сахадай ғып салмақтадым. Ассалаумағалейкүм, бауырлас ел, басыңа жатыр міне орнап бағың. Түркі жұртына ортақ Тоқтағұлдай бабаның тойын жасап ардақтадың. Мың жылда бір туатын шоң бабаны осы ғой жүрегіңе орнатқаның. Ерекше ел аралық айтыс жасап, ақынның жиыпсың гіл саңлақтарын. Дүркіретіп алақан шалыңыздар, көрсетіп дүрдің ашы тойы боп жатқанына. Ей, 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 ей. Қырғызым, алталашқа бел баласың, бағаңды айтамыз ғой аңдағасын. Аяулы ақ қалпақты ағайынның кім білмейді Манастай ер бабасын. Орманхан Қарабәйті хандық құрған бұл елдің туымына таңғаласың. Арыстанбек Тоқтағұлдай ақындары ыргөлеңнің ағызған арнабасын. Ыстық көлге қыдырып келген адам бар дертінің табады ем дауасын. Болат бәйкем ұстаған шағын қомыз ғасырлардың көтерген шерін аласын. Қызыл жүрегің секілді қызыл желек, қызыл тудың берейін мен бағасын. Шаңырақтың суретін салыпсыздар, одан артық биіктік болмағасын. Күнің шуақ шашып тұр желегіңде, басыңа бақ пен дәулет орнағасын. Жүрегіне жарқыратып күн қондырған, әлемде жалғыз халық сен ғанасың. Ай, ей, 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 ей. Жылып менің бауырыма ішім отыр, жұп болып маған Болат түсіп отыр. Болат деп айқайлады ел мен жұртың, әдегенде менің зәрем ұшып отыр. Қонақ боп ауылыңа келіп едім, ағайын, маған да тақымыңды қысып отыр. Соңғы салмақ көбі соңғы түйеге түседі деген сөз салмағы біздерге түсіп отыр. Болаттай байкем келіп тұр, айтсамын деп шегінбей. 40 ақынның ішінен осы жерге шығыпсың ешбірінен жеңілмей. Туған жерде бауырым тұлпарыңды болмас тебінбей. Екі бетің топ-томпақ сүтке толған желіндей. Қап-қара екен түріңде, Қырғызстанның ішінде адасып жүрген негірдей. Құрыштай бойың бар екен, жайпақ төспен балғаның ортасынан шыққан темірдей. Жарық жерде кездестің, қараңғыда жолықсаң, ақ қалпағың болмаса, қалар едің көрінбей. Нарыннан келдім деп айттың, қырғыздың текті жеріндей. Нарыннан қара ұл келді, нарыннан шығар көмірдей. Айтыс деген қазақ пен қырғызға тең өнер ғой. Тоқтағұлдай сен тұрсаң, Жамбыл болып келейін. Ағытайын өлеңдей. Османқұлдай сен тұрсаң, мен болайын Кенендей. Қапқара ұлға жол жұп қылған жаратқан Алла шебер ғой. Мейманханада тоңып қалып ем, қамымды Құдай жеген ғой. Нарынның жағып көмірін, жылынып алсын деген ғой. Баракелде. Акырында биз чыктык, бул акыл азуу кеч чыгат. Ал сүт диштер болсо тез чыгат, тез чыккан менен тез сынат. Бүгүн коногум келип калганда, балаңар кордобойм, колдойм деп чыгат. Биякта болот сок деп кыйкырса, агабыз бокус эмес деп салды. Ой, кыйкырганы туура эле, Тайсон экен деп калды. Ал эми агабыз менен чыктык да, бүгүн курчу болом темирдин, анан агы болом негирдин. Ал эми ээрчитип чыктым конокту, бүгүн элимди шаңга бөлөйүн. Намыска ширетилген соң, кайратка сугарылгансың, намысың үчүн өлөйүн. Жүлүнү бөлөк болсо да, жүрөгү туташ бир элбиз. Мен жүрөктү кантип бөлөйүн? Ал кооңдуң айтып жиберсең, ушинтип алкынып алга жөнөйүн. Болгоно теребелиңден болсо, Теңирим сүйгөн эл болсо, күч атасын тааныбайт, бүгүн күрпүлдөшүп көрөйүн. Баракелде. Ал эми жаныма келип калыптыр агабыз, мага ынакко 15 жаш улуу менден да, бирок мени байке деп салды, иш оңунан чыгат го. Анан байкеси болуп алып, мен баалы сөздүң айтпасам, ушул алтындай элге уят го. Жамбоорум, жакын казагым, бир сууну бирге татамын. Кара деп мени ырдады, ушул сөзгө жооп берип атып тажадым. Ал ырас айтышкан, ошол түшкөндө кара деп мени бар айтты, кара деп мени миң айтты. Алыстан келген агабыз айлантып келип бир айтты. Аңыз деле карамын, акмын деп сизге ким айтты? Баракелде. Эми ырды муунга талдасам, бүгүн алтын мурут, жез сакал, алимний кулак, чоюн баш, алп болсоң да кармашам. Кара деген бул сөздүң экинчиң айткыз кылбасам. Ал ырас агарам деп мен дагы аракет кылдым бир айда. Ага таба албай койдум бир айла. Бирок Мирлан агамды көргөндөн, ой, туугандар, тобо деп калдым кудайга. Баракелде. Баракелде. Ал эми алкыны ырдап ал, бүгүн алдыга жөнөйм, тырышам. Сезимди коскоп ырдасаң, ага, сен менен алга жылышам. Көмүр жок болуп атканда, көмүрдөй күйүп чатырап, жылыта албасам да үйлөрүн, бүгүн жүрөгүн элдин жылытам. Ал эми казак менен кыргызым, иретте турсаң ынтымак, бир кезден иримди барып чапканбыз, ошол четинден калган чоксуң да. Казагым эгер болбосо, кыргызым, жалгыз бошсуң да. Ал эми кылычыңды чабышкан кыргызым эгер болбосо, казагым, жалгыз жоошсуң да. Телмирген эрдиң өлтүрөт кээде тешиги темир сооттун да. А бүгүн кыргызды түгөл мактадың, байке, пейилин, рухун тооттуң да. Бирок өкүнүчтүүсү биз үчүн ушу топ кырдаган каалооңдуң, ой, келатып постордаган жоксуң да. Эмин жан агам келди, карачы, кымбатын тандап кийиптир кытайдан келген матанын. Мен дагы суроо салайын: каяка чечип таштадың, байке, саймалуу казак чапанын? Э, баракелде. Бұл болат биік пе екен, дөңес пе екен? Қимылы әдеп пе екен, әбес пе екен? Қырғызды кеп мақтадың деп айтасың. Сонымда менің бауырым әбес пе екен? Осындағы қырғызды көрген кезде өзімнің қазағымды елестетем. Қырғызды мақтағаным болат бәйке, өзімді мақтағаным емес пе екен ғой? Баракелде. Ой. Жыр арнап едім осында Тоқтағұлдай атаға. Ырымды бірақ тыңдамай, көзің түсті, Болатжан, үстімдегі матама. Ырды айтқайсың әуелі, басқа нәрсені атама. Бауырыңа мен сенің кіріп кетсем деп келдім. Құшағына осы елдің сыйып кетсем деп келдім. Шапанымды тастап әдейі, жақсылығын осы елдің жиып кетсем деп келдім. Жамбыл атамдай жыр айтып, абыройын қырғыздың биіктетсем деп келдім. Қисаң егер, Болатжан, қырғыздың бір шапанын киіп кетсем деп келдім. Э, баракелде. Қырғыз, қазақ негізі екеуі бір. Тарихы бір, тамыры, мекені бір. Екеуі екі мемлекет болғанменен, ешқашан сүре алмайды жеке ғұмыр. Таулардың басы бөлек болғанымен, әрқашан болмайды ма етегі бір? Қалай мұнда көңілім жайланбайды, қалай Нұрмат осы елден айналмайды? Қырғыздың әндеріне билемесе, біздің қазақ елінде той болмайды. Манастың ерлігіне сеніп өстім, Таластың жағалауын көріп өстім. Шыңғыс Айтматовтың кітаптарын дәнектей санама кеп егіп өстім. Елмербек пен Женішбектің айтыстарын кішкентай күнімнен ақ көріп өстік. Аллаға мыңда бір шүкір айтам, ырайтқысқан Бішкектің төрін өстіп. Қаза біздер үшін ыстық көлдің орны бөлек, сөзімнің жайланыңдар соңын естіп. Қазақ үшін айналайын осындағы қырғыздың көлі де ыстық, елі де ыстық, ай ей ей ей. Ey баракелде. Болайын солай саған бағыт берген ақындардан жасалды алып керуен. Тоқтағұлдай бабамыз бір уақытта жырдың ізін, ырдың ізін ерекше салып берген. Сондай адамды да кінәлі қып, сұм заман қолына кісен салып көрген. Сібірге айдалса да шоң бабамыз тегіне осы елдің нанып келген. Айналып отанына оралған ғой, осынау қырғыз елін тауып келген. Туған жерге деген ыстық махаббат қой, бабаңды адастырмай алып келген, ай ей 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 ей. Болат бәйке, сен болдың киімді шапанымды кеп кеміткен. Жап жас бала екенсің, әрнені айтып желіккен. Шағылған дейді бір атың, сол атыңа сеніппең. Таңғаламын бауырым, қарайып кеттің неліктен? Осы айтысқа сен дағы Сібірден жаяу келіп пе ең? Ағаң саған қомсынбай ашты құшақ. Сен дағы қасыма кел жақсы құсап. Екеуміз ел алдында дөңгелейік, молданың қолындағы тәспі құсап. Домаланып бауырым бара жатсың, орыстар капуста басқан бөшке құсап. Қасымда қап-қара боп отыра бер, сөйлемнің соңындағы төшкі құсап, ай ей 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 ей. Ағабыз ойлуң ырдасаңа, мен ол тұрмақ белем баладай. Анаң қара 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 деп қызармаған мені да қызартып идің аябай. Ей аға, сана деген сары су, чөгөсүң да кетесің. Сабыр деген жел қайық, қалқисың да өтесің. Салғанда башқа құдайым сасығанылай суыны да сайын өтік менен кечесің. Саналуу өмүр рас экен, бага санаага батып нетесиң. Ушул кыргыз менен бириксең, күн менен айга жетесиң. Ушундай Нурмат деген агабыз нурданга мындай жан экен. Агабыз мындай бар эле, мен тайлак болсом нар эле. Сүйүү сүргүндө жүрөм байкасаң, мен да сүйүү деген Сибирде сүргүндө жүрөм дагы эле. Бул Болотбектин чапаны Нурматжанга батабы. Батаның ошол сурабай, ага сурап турсуң матаны. Же токомо берген чапандың, ой, байкем, менден доолап жатабы? Ал ырас, Чыңгызды бүгүн кеп салдың. Ошол асманың ачык түнөргүз. Айтматов айткан бир кептин айкын баалап билерсиз. Азыр мамлекет боло албай көптөгөн улуттар жүрөт. Саны көп, бизден түгөнгүз. Ал казак менен бул кыргыз тили дили бирөөңбүз. Башкалар бир мамлекетке жетпесең, ой, биз эки мамлекети бар бир элбиз. Э, баракелде. Ал ырас, чапанды сурап жатсаңыз, кебиңдин ага тыңдаймын, өзүңдү дайым сыйлаймын. Мына дүйнөдөн акыркың бир өпкөлүк дем калса, биз тумчугуп кетели, сен жашагың, казагым. Акыркың ырыс калса да, биз өсөрүп кетели, сен жеп алгын, казагым. Айтор кең дайраң ошол бололуң, ичинден эркин ойногон сен балык бол, казагым. Желтоксон ошол болгондо жардам берип барышып жайраган кыргыз жаш балдар, сен тарых бол, казагым. Сууларды берип силерге, биз светсиз калалы, сен жарык бол, казагым. Бирок ченебей кылып жакшылык чек арада посуңдун неге ченебей тартты азабын? Ал эми, урматтай агам, дагы бир кыргыз менен казактын өзөктөн ошол жаны бир. Акырындан айтышып, ары бери тартышып, кылапаттык кылбайын. Атайын келсең ал жактан, албетте сизди сыйлайын. Өзүмдөн улуу агамсың, үңгүңдүн алып тыңдайын. Айтор казак менен биригип, ой, бул күндө бир териде туйлайын. Баракелде. Чоң рахмат, чоң рахмат. Убакыт болду. Болот Назаров, Нурмат Мансуров, чоң рахмат. Нурмат, кыскага кайрык. Болатжан, пейіліңді ашық көрсем, жарасар шуағыңды шашып келсең, беріп жатқан суыңа мың рахмет болады, қуанышқа тасып көрсем. Алайда шапанға сәл қиналдың ғой, бола ма мұны етіңе басып берсем? Шапан емес, бата сұра деп қалдың ау, осылай сөйлейсің бе сасып көрсең? Соншама тарылармен, бауырым ау, шапан батаңды шапаныңа қосып берсең, әгигәгім, әгигәгім. Баракелде, чоң рахмат. Нурмат Мансуров, Болот Назаров. Саған қиын нәрселер маған қайғы, маған ауыр нәрселер саған қайғы. Қырғыз менен біріксең, күшейесің деп бұл бауырым өлеңін тәмамдайды. Қырғыз бен қазақ онсыз да бір емес пе? Ешбір адам айырып ала алмайды. Арыстанбек пен Сүйінбайды білген адам тарихының бір екенін бағамдайды. Сен жырлап отырасың Жамбыл жайлы, мен толғансам Тоқтағұл бабам жайлы. Қырғыз 40 жыл бір жерде күтсе дағы, қазақтай ешкім жақын келе алмайды. Қазақ жерді жеті айналып шықса дағы, қырғыздай бауырлас ел таба алмайды. Тау болса да, екі халық асып өтеді, су болса, екі халық кешіп өтеді. Бір бірін сәл көрмесе, алаңдайды. Қазақ пенен қырғыздың достастығын ешқандай нәрсе бөгет бола алмайды. Әгегагім, әгегагім. Чоң рахмат, чоң рахмат. Нурмат Мансуров, Болот Назаров. Анда бир кайрып мен да калайын. Бул кулду да бийди жардыны кубанткан ошол баардыгы, кыйнаган ошол, билесиң, кимдерди кең дүйнөнүн тардыгы. Казактан Өскемел деген алтын кен, бизде Кумтөр деген алтын кен. Алтынды казып жатат деп азыр кыйкырып жүрөт баардыгы. Казак менен кыргыздын жеринин асты бүт алтын, көбүн башкалар талап алдыбы? Бирок мындан да өткөн кайгылуу жаандай төккөн бир кезде Жамбыл менен Токомдун жарымыры калдыбы? Жазып алган киши жок, биз караң жетти калдыгы. А көрсө, казак менен кыргыздын көп экен жердин алдында. Казыла элек байлыктан, ой, элимдин жазыла элек байлыгы. Эй, баракелде. Болот Назаров, Нурмат Мансуров.